Эгемендүүлүк жылдарында балыктын саны 10 эсеге азайган. Бул тууралуу экологдор белгилеп, Ысык көлдө алардын 24 түрү жашайт. 8 түрү эндемикалык же Кыргызстанда гана жашай тургандыгын айтып, мындан 10-15 жыл мурда эле коңгуроо кага башташкан. Балыктардын санынын кыскарышынын себептеринин бир катар адистер браконьерлердин товардык балык запастарын жырткычтык менен жок кылуу деген пикирде. Ряд альтернатив можно бы сделать в тех регионах, где запрет идет на улов рыб. Ысык көлдүн флорасы менен фаунасын сактап калуу керек экендиги тууралуу маселе биринчи рет көтөрүлгөн жок. Бул өз учурунда кабыл алынып жаткан негизги чаралардын бири деп эсептейбиз. Бирок балыктарды кармоого мораторий киргизип коюу менен эле көйгөй чечилбейт. Уникалдуу түрлөрүнүн санын көбөйтүү алкагындагы иштерди дагы күчөтүү зарыл. Айыл чарба министрлиги Ысык көл менен Соң көлдө балык уулоого 3 жылга мораторий киргизүүнү сунуштоодо. Буга чейин мындай чара 2008 жылы дагы кабыл алынганын. Тилекке каршы ал иш жүзүнө ашпай калганын эске салышууда. Мындан улам бир эле мораторий менен чектелбестен балык чарбанын маселелерин чечүүгө комплекстүү аракет көрүү керек. Что касается моратория. Мораторий киргизүү менен бирге кошумча чараларды көрүү зарыл. Мисалы ошол мораторийдин ишке ашуусун тыкыр көзөмөлдөө керек. Мындан тышкары балык чарба илимий коомдук уюмдардын жана балык чарбаларынын бирикмелеринин күч аракеттерин бириктирүү жумуштарын дагы жүргүзүү зарылчылыгы бар. Анткени балыктарды коргоо, изилдөө сыяктуу жумуштарды комплекстүү жүргүзмөйүнчө аракет максатына жетпей калышы мүмкүн. Бул маселеге буга чейин президент дагы токтолгон. Мамлекет башчы балык кармоого мораторий киргизип, анын санын көбөйтүүгө чакырган. Буга коомчулуктагы кайдыгер карабашы керек. Салган торлоруңар браконьерлерге унутулуп калып, түшкөн балыктар чирип, жыттанып кеткен учурлар аябай көп болуп атат. Бул эмне деген акмакчылык? 96 000 метр деген бул 96 километр. Көлдүн түбүнүн баары эле тор болуп кеткен да. Келиңиздер бир адам баласыбызга акыры ушу балыктарга дагы бир 3 жыл, 5 жыл бир тынч жашоо бербейлиби? Мораторий кирген, балык жебей койсоңор эч нерсе болбойт, 3 жыл, 5 жыл. Сатып алып жегиле, башка балык өстүрүп аткан жерлерден дегендей. Түбү эле эмес, көлдүн түбү эле эмес, тегерегинин баары таштанды. Ошол жаратылышка отургандан кийин, эс алгандан кийин жыйнап тегерегиндегини бир баштыкка салып ала барып туруп таштаган жашикке салып коюш оорбу? Оор эмес да. Бул бир эле көлдүктөргө тиешелүү эмес, бүтүндөй кыргызстандыктарга тиешелүү. 12 марттан тарта өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары Ысык көлдөн 7500 килограммдан ашык таштанды жана 96 000 метр балык уулоочу тор чыгарган. Мораторий киргизүү менен бирге балык чарбасы чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу органга балык запастарына келтирилген зыян үчүн укук бузуучулардан өндүрүлгөн финансылык каражаттардын 30% пайдалануу укугун берүү сунушталууда. Бактыгүл Султанбек кызы, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.